Биздин балдарыбыздын, кыздарыбыздын жашай турган жери жок. Аларга 10 жылга бекер беребиз. Атасы дагы, энеси дагы Кыргызстан. Бир тууганы менмин, бир тууганы сиздерсиңер. Комнатасынын ичиндеги бүт төшөк журкандарын полностью даярдап алып келип, көчүрүп киргизип коебуз. Макулбу? Азыр чыккандан кийин мен келип берем, силер карап коелу, макулбу? Экинчи этаждан баштайлыбы? Мынабу бир бөлмөсү, мына эшик, могул жерде туалет, ванна, могул жери кухня. Мынакей 30 квадрат, 25 квадрат спальня. Мен ойлоп атам, жетет покачы. Мындан ашыкчасы ашыкча. Жаш семьяга жетет да. Жаш семьяга жетет. Беш квадрат окшош. Бул да бөлмөлүү. Бизде эки квартира бар, по-моему, эмеден. Экөө экен? Бирөө экен. Бирөө экен. Ылдый жагында да бирөө бар. Ылдыйында эмес. Жок. О, ылдый жагында как ошонун астында бирөө бар. Ооба, кошобуз да булардычы. 19 экен. Жок, ошону эме кошобуз. Эки эки семьясы окшош. Ооба. Бизге ошондо эки бөлмөлүүдөн эки 12. Ооба. Жок, эки бөлмөлүүдөн бизге эки квартира керек, а? Ооба, эки бөлмө. Эки семьяга эмеспи? Всё. Жок, Женский, мужской туалет. Жок, азыр үстүндө кылып коймок. Үстүндө. Азыр муну эме тособуз. Иә. Немелерди, мына казыктарды алып көрсөтүп бергенбиз. Казыктарын тауып көрсөтүп бергенбиз. Я кызыл. Кайда, кызылдан, э? Кызылдан. Мындай коюп, жана ворота жасайбыз, э? Өткөндө сүйлөшкөндө ворота жасайбыз дагы. Ушунун ичинде игральный парк, охрана. Артынан өтөт. Артынан өтөт. Артынан өтөт. Артынан өтөт. Артынан өтөт, да. Мына немеге келет. Өздөрүнүн кароолканасы болот. Мына Симея кошактысы. Азыр турган зданиябыз Мына мына. кароолкана, мына азыркы кароолканын арты менен өтүп. А, ну все отлично. Биздин жерден түшүп, мына өтөт. Э, все. Это эмеге барат. Кызыл сызык барат. Кызыл сызык. Все отлично. Основной эшиги мына ошол. Вот, это эмелер кийин ремонттон кийин тазалайбыз. Ремонттон кийин полностью тазалап алабыз. Очоккана. Очоккана алып көрсөтүп. Очоккана кылып коебуз, анан жакшылык, жамандыкта эмне. Кой, кой, сою. Кой союп, сүйлөп бергендер. Бул жер өзү биздин мэриянын жери жана СМИ ГАИнин жери. Бул жер жеке сага караштуу да, жанагы знактарды, жол знактарды жасай турган ишкана болчу. СМИ ГАИ, СМИ ГАИ. Ошол жерди ажыратып алып, быйыл, ой, былтыр где-то бир июнь, июль айларында баштаганбыз. Өзү бул жерди жанагы сел саяктар үчүн, жанагы туруктуу жашай турган жери жок сел саяктарга баш пайнек курсак деп курганбыз да. Анан ал биздин сел саяк жарандарыбызга тетиги Атабаева көчөдөгү мурдагы неврологический диспансер бар экен, эски, абдан эскиликке жеткен. Ошол жерге ремонттоп, аларды ошол жака киргиздик да. Анан бул жерде жана айтып кеттим, 2006-жылдан 2025-жылга чейин Ош шаарыбызда үй бүлөлүк балдар үйлөрүнүн бүтүрүүчүлөрүнүн саны 20га жетиптир, 20га жетиптир. Ал 20 жарандын 15и Ош шаарында, бирөөсү Бишкекте, төртөө Россияда. Ошол 15 жарандын мындай туруктуу жашай турган жери жок да. Жана кыргызча айтканда, детдомдо тарбияланып чыккандан кийин алардын бара турган, жашай турган жери жок, бир тууганы жок алардын. Ал биздин жарандарыбыздын бир тууганы, урматтуу жетекчилер, бизбиз. Менмин, Нурлан Акимжан, сизсиз, то есть ошол биздин тарбияланып чыккан балдардын баарынын бир туугандары силер менен биз, мамлекет, Кыргызстан, атасы дагы, энеси да мамлекет. Ошон үчүн ушул жерде 26 бир бөлмөлүү, 28 эки бөлмөлүү квартира бар. Ошолордун баарын ушул жерге киргизебиз, 15ин тең. Сиз айтып кеттиңиз го, экөөсү эки балалуу депчи. Ошол эки балалуу биздин жарандарга эки бөлмөлүү батирин беребиз, калганына толук бир бөлмөлүү батирлерди берели. Булардын жашоо шарты мондай болот: буларга 10 жылга бекер беребиз, 10 жыл жашашат, анан дагы кудайдын айтканы болор. Так. Бул квартира бүткөндөн кийин толук бойдон ичин под ключ бүтүрөбүз. Ичине кир жуугуч машина, холодильник, микроволновка, кухонный гарнитур, шкаф, паласы менен, ичинде төшөк жууркандары менен толук бойдон алып кирип киргизебиз, алып кирип киргизебиз. Биз үчүн белек болсун. Ошол эме бизде жашаган ошол жарандар бир 15и, баардыгы үй бүлөсү жок, турмушка чыккан эмес, үйлөнгөн эмес. Алар арасында инвалидтери бар, жашай турган туруктуу жери жок, ошо үйлөнбөй, турмушка чыкпай жүрүшөт. Кудайым буюрса, ушул жерди бүтүрүп берип койсок, турмушка чыгышат, үйлөнүшөт, өздөрүнүн турмуш оокатын, жашоосун улантып кетет. Могул жерге благоустройствосун карап, балдар ойночу аянтчасын карап, тетиякты асфальттап, сонун кылып кооздоп бүтүрөбүз бул жерди. Буюрса, 1-мартка аракет кылабыз, 1-мартка, эгер аба ырайы ушинтип күн жаабай турса. Эгер эметип калса, буюрса, 25-марттарга толук бойдон бүтүрүп, ушул жерге алып киребиз, макулбу? 25-мартта толук ушул жерге көчүрүп алып келип киргизебиз. Андан сырткары, урматтуу жетекчилер, ушул биздин балдарыбыз, кыздарыбыз турмушка чыгып, той болуп калчудай болсо, ошо балдарыбыз үйлөнүп, той болуп калчудай болсо, ошо биринчи кыздын дагы, кызыбыздын дагы, биринчи уулубуздун дагы тоюн толук бойдон биз, мэрия, өзүбүз көзөмөлдө өткөрүп беребиз. Биз атасыбыз ошолор балдарыбыздын, биз энесибиз ошо балдарыбыздын. Ошо балдарыбыздын биз жанагы бир тууганыбыз. Ошон үчүн ошо балдарды көбүрөөк көңүл бурсак деген ой келди бизгечи. Бул мен жалпы мен эле жалгыз жеке чечимим эмес, бул мен орун басарларым менен, мэрияда иштеген биздин аппарат менен чогуу сүйлөшүп, ушундай чечимге келдик. Ошону мен силерге бир тааныштырып айтып коеюн дедим. Азыр тиги балдар келишти, баардык керектүү нерселердин баарын жазгыла. Эртең курулуш материалдарын полностью алып келели. Эшик, терезелерди Жомарт, сен коесуң, ремонтун Шавкат, сен, Мирлан, сен баштайсыңар. Биринчи ичинен монтажын баштагыла, ичин толук шыбап бүтүрүп, терезелерин салып, стяжкасын кылып, полный ламинат төшөйбүз, коридорго кафель төшөйбүз. А сырттарын болсо базальт менен утепление кылып, сонун кылып, сыртын либо керамогранит кылабыз, либо жидкий травертин. А могу цокольный частын болсо сонун кылып, жанагындай богатый кылып, шаарды төшөп атпайлыкпы таштардан, гранит таштардан. Ошо гранит таштардан татай кылып кооздоп эметебиз, макулбу? Бизде ыраазы болуш керек. Анан жанагындай эптемей септемей кылып койсок, анда туура эмес болуп калат. Могу сырткы фасадтарын аябай кооздош керек, аябай кооздоп, сонун кылып, эшик, терезелерин калып, тетиги эмелерин коюп, макулбу? Карниздерин коюп, биякта таштарын коюп, могу жерге веранда кылып, могу жерге брусчаткаларын төшөп, тетияка площадка, детский площадка кылып, бул жака стоянка кылып, абдан кооздошубуз керек. Абдан кооздоп, сонун элитный кылышыбыз керек, элитный, элита болуш керек да. Келген ошо биздин балдар, кыздарыбыз кубанып жашаш керек. Рахмат мамлекетибизге, рахмат президентибизге, рахмат, мамлекетибиз бар, элибиз бар, жерибиз бар, бир туугандарыбыз бар экен, биз мына көчөдө калган жокпуз дегендей мамиле болуш керек да аларгачы. Азыр алар иной раз таарынат да, иной раз таарынат. Мына биз 18ге чыктык, балдар үйүнөн чыктык, эми каяка барабыз дейт да, каяка барабыз? Ошолордун суроосуна мынакей жооп дейбиз да: мына мояка келесиң. Сен мамлекетиң бар, элиң бар, жериң бар, бир тууганың бар, президентиң бар. Мынакей, урматтуу президентибиз мына сага моундай жай салып берди, мамлекетибиз мына сага үй салып берди, кел, жаша деп туруп, мына киргизип коюш керек да. А ошондон алардын духу көтөрүлөт, настроениясы көтөрүлөт, айтат: «О, бизде керек экенбиз, биз мамлекетке, биз мамлекеттин жараны экенбиз, элим бар экен, жерим бар экен, бир тууганым бар экен», — деп туруп, кубанычта келип жашашат. Ошол маселени биз катуураак карашыбыз керек. Ошону катуураак карап, ушул биздин мына жети, бизде неме бар, жакшы макал бар го: «Жетимдин бешенесин сыласаң, бейишке чыгасың», — дейт да. Ошол биздин как раз балдарыбыздын пешенесин сылап койсок, мына, кудай кааласа, бейишке чыгабыз. Балдар ишибиз да жүрүшөт. Эми машина берип атабыз, белектерди кылып атабыз, аркы берки өйдө төмөн кылып атабыз. Ушул балдары бизден эстен чыгып калып кетет да. Бул балдарды эстеп, мына бул Нурлан Акимжанович менен, неме менен, Адилет Шаршенович менен, жеке менен, башка жетекчилер менен, төрага менен кеңештик да. Ошо туура болот экен ошол деп, ошо токтолдук. Аларда жайлайбыз, бир 10 жылга бекер, эчтеме төлөбөйт, эчтеме төлөбөйт. Баардыгын, светин, суусун, бүт баардыгын мэрия төлөй турган кылып коебуз. Бир алар бир кубанып жашашсын, макулбу? Ошондой кылайлык. Все, давайте, силер калгыла, санагыла, эметкиле. Эртең менен ишти башташыбыз керек, прям срочно, хорошо?